Ремонтун сонун кылып жасап коюптур, туугандар. Кирконстромдон үч бөлмөлүү батир шашылыш түрдө сатууга чыкты, туугандар. Жалпы квадрат метри 66 метр квадратты түзсө, баасы квадрат метрине 1450 доллардан. Бул жер, тагыраак дарегин айтып өтө турган болсок, Бишкек тараптан келе жатканда ошол Киркомстромдун светофорунан оң тарапка Заводской көчөсүнө буруласыздар. Кайра эле биринчи повороттон күн батышты көздөй Гагарина көчөсүнө бурулсаңыздар, так дареги Гагарина көчөсү, 40-дарек болуп калат. Беш кабаттуу домдун биринчи подъездинен киресиздер, үчүнчү этаж, 13-батир. Ремонту чындыгында өтө сонун экен, туугандар. Азыр ушул биз турган жери кенен холл катары, кухня катары колдонулган жер. Бул тарабы ошол кухня мебели орнотулуп, газ плитасы, раковинасы, стиральный машинкасы, вытяжкалары баардыгы коюлган. Бул жерде чай иче турган стол, стулдары, холодильниги, андан ары бул жагына ушул угловой жайгашкан мебелин коюптур, ТВ зонасы, андан ары кондиционерин дагы коюп коюптур. Бул жагында газ котел дагы бар, балкону бул тарапта экен, туугандар. Андан ары бул жак жагы ошол коридор узун болгон, кийим сала турган шкафтары, бой күзгүсү дагы турат. Бул жагында видти көрдүңүздөр, дизайн өтө сонун экен. Бул жак жагында болсо ошол детский бөлмөсү, эки кабаттуу кровати, анан бул жагында бир кишилик диваны дагы турат, терезеси күнгөй бет болуп. Анан бул жак жагы болсо ата энелер уктоочу бөлмөсү, туугандар. Эки кишилик диваны, терезеси дагы чоң, анан жанагы терезени ачып койгондо чымын чиркейди тоскон торчолору дагы коюлуптур, туугандар. А бул тарабы болсо жуунуучу бөлмөсү, ажатканасы, раковина, күзгүсү, аристону, ванна, душ баардыгы бар, туугандар. Чаласыздар, сүйлөшөсүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Чындыгында ремонту өтө сонун экен. Ушундай свежий ремонт менен батир издегендер болсо, жөнөтүп коюңуздар. Эгерде өзүңүз издеген болсоңуз, ушул жерди алсаңыз болот. Ушул жерде эмне көргөн болсоңуздар, баардык эмеректер сиздерге калтырылат. Дарегин дагы бир катар айтып өтөйүн: Киркомстром, Гагарина көчөсү, 40-дарек, беш кабаттуу домдун үчүнчү этажында жайгашкан, туугандар. Чалыңыздар, сүйлөшүңүздөр, ээсинин номери описанияда турат. Сиздер менен Тез кабар болду. Лайктан басып, комментарийден жазып, дос тууган группаларга бөлүшүп коюңуздар. Ассалому алейкум.